Францияның Ницца шаарындағы деңіз жиегі қайрадан жөө жүргендер жана унаалар үшін ачылды. Мындай чечимди кечээ шаар бийлиги чыгарды, бирок бул жерде сейилдөөнү каалагандар көп эмес. Шаар тургундары 3 күн мурда болгон терактан каза тапкандардын элесине арнап гүл коюп кетүүдө. Мындан сырткары окуядан жакындарын жоготкондор үчүн атайын борбор ачылып, моралдык психологиялык жактан жардам көрсөтүүдө. Теманы Замира Нусубалиева улантат. Ницца шаарында ачылган борборду кыргышалуу окуяда жакындарынан айрылгандарга түрдүү жардам көрсөтүлүүдө. Бул жер түнү күнү иштеп келгендерге психологиялык жана диний жактан жардам көрсөтүлүүдө. Борборду төрт диндин өкүлдөрү келгендер менен түрдүү кеп кеңеш менен бөлүшүүдө. Биздин бул жерде болгонубуз эми эч качан уулун, атасын же чоң атасын жоготуп, жалгыздык сезими менен күрөшүүгө жардам болот. Мезгилсиз эле жакын адамды жоготуу канчалык оор экенин айтпаса да түшүнүктүү болсо керек. Биз бири-бирибизге колдоо көрсөтүп жатабыз. Жакшылык сөзсүз жаман нерсени жеңиши керек. Бул элди тебелеп кеткен адам ал адам эмес. Ал адамдык касиетинен толук ажыраган. Кайгылуу окуяда каны төгүлгөндөр биз үчүн, биздин биримдикте болушубуз үчүн жан беришти. Эске сала кетсек, Ницца шаарында бейшенби күнү кечинде болгон окуядан 84 адам каза болгон. Бастилиянын алынган күнү белгиленип жаткан учурда жүк ташуучу унаанын 31 жаштагы айдоочусу адамдарды көздөй айдап, аларды сүзүп тебелеп кеткен. Француз бийлиги окуяны теракт деп атады. Каргашалуу окуядан 100 ашык адам жарадар болуп, 18 адамдын абалы оор бойдон калууда. Унаанын айдоочусу өлтүрүлгөн, Ислам мамлекет уюму окуяны өз мойнуна алган. Бирок Франциянын полициясы кол салгандын башка топтор менен байланышын иликтөөдө. Бул арада жакындарынан таптакыр кабар жоктор маалымат күтүүдө. Бул аялдын 6 жаштагы небереси каза болгондордун арасынан такталган, бирок небересин майрамга ээрчитип чыккан кызы тууралуу маалымат бериле элек. Биз бул жерде 3 күндөн бери ыйлап турабыз. Бизге маалымат керек болуп жатат. Бул оор деле болбосо керек. Колубузда сүрөтү бар. Тактаса болот эле да. Бизге 1 мүнөт туруп эскерүүнүн кереги жок. Бизге 1 мүнөттүк кабар жетет эле. Бул күтүү тирүүлөй өлтүрүп жатат. Франциянын бийлиги болсо тез аранын ичинде каза болгондордун өздүгүн тактап берүүнү убада кылып жатат. Замира Нусубалиева, Жылдыз Кенжеева, Коомдук 1-канал.